Бул жашоодо бул жарыктык таар маанисадан болбойт окшойт. Бул чыгарма кеч келген махабатым десем дагы болот. Кеч келген жубайым арнагы жазылган. Жасылки сен ойлон, жашайтып коштоп жанды. Жарасыз деген сөзүң жалганга окшоп калды. Жашоомго жаздырымдың жарымы бош калды. Жабыркап жүрөк орой жанымдан кеткен кезде өзүңдөн үмүт үзөм өмүрүм өчкөн кезде ойдонуп түшүнөсүң сен отуздан өткөн кезде ömürüm ötküçöktü süyüm bordoy tokşon yüröktüm özkö jeri баридир толбой токшой жалынып жалбарсам да жашооз болбой токшой сүйөмүн сизди деген сөздөн да кеңесте айтылган алтын кетти ошол кечте аман кең сагынарсың мен аламдан өткөн кезде мен сени унутармын эки көз өчкөн кезде абар ким калмак беле жубукчу бакчабызга жол күтүп бармак эле өмүрдүн калган жашы өтөтмөйм арман менен кийинки жашоомдо да кол шилтеп кетпей жүргөн жалынды жүрөктөргө муздак суу сеппей жүргөн ырларым уккан угуп калса мен сага бакыт тилейм унутпайм эстейм билбейм мен сага бакыт тилейм унутпайм эстейм